Мен Кочкорова Алина, мен 16 жаштамын. Автордук ыр «Эне тилим». Эне тилим, эне сүтүм, сени сыйлайм. Башка элдин тилдерине теңдеш кылбайм. Канча тилди билсем да, сүйлөсөм да, бир өзүңдү ыйык тутуп, капа кылбайм. Эне тилим, сен өзөксүң топтоп турган, кыргызды бүт өлкөгө жоктой турган. Сени менен биз өнүгүп, биз өсөбүз, баатыр болуп, жоодон да коркпой турган. Сенин күчүң, касиетиң өтө улуу, кыргызды кыргыз кылып тааныттырган. Чыңгыздай сөзгө чебер жазуучуңдун чыгармасы бүт дүйнөнү каныттырган. Эне тилим, жүрөгүмдүн тамырысың, жанымдын тең бөлүгү, жарымысың. Чаңкаганда суу сунуп, өмүр берген түбөлүк суулубаган аягымсың. Сени менен туура жолду таба аламын, сени менен алыска мен бара аламын. Жүрөгүмдү оорутса кимдир бирөө, сени менен бүт айган жоролорум. Эне тилим, баркың бийик, сен улуусуң. Баардык тилден сен жагымдуу, сен сулуусуң. Сен өлбөгүн, сен көктөгүн, сени менен күнгө карай.